бүгүнкү мастер-класс бул башкача мастер-класс. Ушул мастер-класс биздин мастер-классыбыз ушул ажурный ачык өңдүү ажурный кофточкага арналат. Жиби болсо Alize Real 40 деген жип менен токулган. Непрерывное вязание дейт. Тигилиши жок дегени да. Бул эмеси тигилиши жок болгондон кийин муну оң жагынан да, сол жагынан да кийсе болот. Растогу бар моюнда. Анан кийин могу жеринде подрезы бар. Ажурный кофточка рваный резинка менен кооздолгон. Саламатсыздарбы, урматтайымдар. Мен Нурия Исакова. Сиздер 40 кыз каналында бүгүн ушул видеону, ушул мастер-классты көрөсүздөр. Мынакей айымдар, бул ажурный кофточканы мен сиздерге азыр үстүнөн көргөзүп атам. Эми түшүндүрөйүн сиздерге. Жака токулат. Мынакей жакасынын формасы ушундай. Мынакей кийгенде мындайынан көтөрүлөт. Üşөсөң, üşүп кетсеңиздер өйдөрүп көтөрүп коесуздар моюнга чейин. Жок, бирке ызып баратам десеңиздер, муну мындайынан түшүрүп койсо, бул бирке ылдый жагына, моюндун ылдый жагына түшүп кетет. Анан кийин мынакей үстүн көргөзүп коеюн. Мынакей реглан погонду биз токуганбыз. Ошондо реглан погонду бул жагынан ар бир эмесинен кошуп кетпей белек. Ар бир катарында бир петлядан кошуп кетебиз. Бирде лицевой изнаночный кошуп кетебиз дагы. Анан кийин биз узундугун мына ушунча, анан дагы бүт санап берем, канча бирде сантиметрлер бар экен. Болду, бул эмесин плечосун ушундай кысаңыздар болот. Будан кененирээк мындай жазаса да, токса да болот. Мен ушундай вариант мага туура көрүндү, анан ушундай эле токуп эметтим да. Бирден биз плечону токудук. Плечону токугандан кийин жакасын баштадык. Жакасын баштагандан кийин бирде растогун санайбыз. Өзүңүздөрдүн жиптердин саны канча болсо, петляларынын саны канча болсо, ошондо сиздер бирде бул жеринен 3 жолу кайрдым. Поворотный ряд менен кайрып, берден бир кайрдым. Ошону менен бул алдына келгенче мен 3 жолу кайрдым. Бул жагынан дагы 3 рет катар кайрдым дагы. Ошон үчүн мына проймасы ушундай көрдүңүздөрбү? Мындай глубокий болуп туруп, ылдыйраак түшүп эметип атат. Болду, бирде растогун токуп бүткөндөн кийин биз бул жагына плечосу менен кетебиз, кошо беребиз, санын кошо беребиз, круговой вязание менен кошо беребиз дагы. Андан кийин бул жерде дагы бир өзгөчөлүгү, бул рваная резинка. Мына жакыныраак көрөтсүздөрбү? Рваная резинка деген ушундай. Японская петля деп коет, лицевая японская петля. Биз петляны жибин бул жагынан чыгарабыз да, эме менен, шиш менен. Буну болсо бул жагынан, шишти бул жагынан салып, анан жибин биягынан чыгарабыз. Ошон үчүн бул буралып калат. Ошондо круговой вязание кылганда бул аябай кооз дагы, мындай сүрөтүн башкача көргөзөт дагы, анан өзү лицевой дагы буралгандан кийин көрүнүшү башкача болот. Берде резинка один, бири лицевой, бири изнаночный болгондон кийин мына лицевойлорун мен кыскартам. Лицевой токуп келат туруп, мына жерден шишечкасын токуп кетем. Эми шишечкасын токуган мен ойлойм, бар дейбиз эле билебиз. Бир петлядан 5 петляны чыгарып туруп, токуп туруп, анан кайра ушу 5 петляны бир петля кылып туруп эле, анан кайра ушу жеринен эле мына көрүңүздөрбү, мындай. Берден токуп кеткен жагы сыртка чыгат дагы, анан кайра эле берден. Берде лицевой болгондо берден уже изнаночный менен кете беребиз. Мындай үзүп кете беребиз да, үзүлгөн жеринде мындай кооздоп шишечка кылабыз. Анан кийин бул жака келебиз, берден токуйбуз. Бирге чейин токуп келгенден кийин узундугун азыр бирден да санап сиздерге айтам, берден бирге чейин канча сантиметр, анан бул жагында канча сантиметр болду, аны да түшүндүрүп берем. Эми бул эмеге
жеңдин проймасына келгенде биз уже бул жагын алдын өзүнчө токуйбуз, могу жерге чейин, артын өзүнчө токуйбуз, анан кийин могу жерге подрезин кошобуз, 20 петля подрез кошобуз дагы. Анан ушул моменттен биз уже круговойго кетебиз. Уже мындайынан айландырып токуйбуз да, мындайынан кетип, кайра биягынан мындайынан кетип токуй беребиз дагы. Эми бирден мен 20 петля коштумбу, кайра бирдеги 20 петля, мына жердеги 20 петля коштум. Эми ошол 20 петляны бияктан мен кыскартам. Ар бир катарында могу жерге келгенде мен кыскартып берем. 2 петляны 1 петля кылып алып кете берем. Ар бир рядында. Ошондо бул мындайынан чөйлөт. Көрдүңүздөрбү? Мындайынан кыскарылып кетет. Бирок бул пройманын сүрөтү бузулбайт. Бул жагынан эле кыскарылып кетет. Кайра ушул жерден баштап кыскартып бүткөндөн кийин эле бул изнаночный петляларды көрдүңүздөрбү? Бирден мен бияктан 20 петля, бирден 20 петля арт жагынан кыскарылат, бирден 20 петля кыскарат. Бирде 10 петляны кыскартсаңыздар, мындай кыласыздар. Бир катарында кыскартпайсыздар, бир катарын могу жерден кыскартасыздар, бир катарын кыскартпайсыздар. И через один кыскартканда ошол жерде могу жердеги 20 петля, кошулган 20 петля биз кыскартып кетиш керекпиз. Бул жагынан да ошондой. Анан бул жакта мынакей рваный резинка, сүрөтүн мына жакыныраак кылып көргөзөйүн. Рваный резинка. Ошол рваный резинка деген эжекелер ушундай болот. Мына көрдүңүздөрбү? Берде уже изнаночный петляны силер лицевой алып кетесиздер да, лицевой алып кетесиздер. Берде бир изнаночный, бир лицевой, бир изнаночный, бир лицевой, ошол расчет эме кыласыздар. Могу жерге да санын эметкенде бул четный болуш керек да. Мисалы изнаночный, лицевой, лицевой, могу жерде изнаночный, анан лицевой болуш керек. Анткени могу жерде тең катар. Берде 2 изнаночный же 2 лицевой болбош керек. Эми бул сүрөттө кээде ошондой резинканы деле кыла берет. Анан кийин бул жерге келгенде бул петлялардын санын тең бөлөсүздөр дагы. Анан могу жерде мен 5 петляны жаптым. Берде 5 петляны набор кылдым, ошондой жыртык кылып. Анан мондай тесёмочка, мынакей, мондай тесёмочка, эме кожаный кур кылсаңар да болот, натуральный. Кээде мындай жакшынакай жеңил шарфиктер болсо да, ошо жеңил шарфиктерди өткөрүп алып туруп, мондай байлап аласыздар. Байлап туруп, же көйнөктүн үстүнө, же водолазканын үстүнө, ар кандай эми юбка, водолазка, кофта ушундай алып туруп, өзүңүздөр каалагандай кылып кийип аласыздар. Бунун ушундай жагы бар. Андан кийин дагы мындайынан одарса, мынтип одарса, мынакей дагы башкача болот. Ушинтип да кийсе болот. Мисалы, абдан бир мындай кооз көйнөктүн үстүнө кийсеңиздер, ушундай эле жөнөкөй эле үстүнө мындай кофточка болуп калат да. Анткени жанагындай шариктери бирке абдан кооз көйнөктү оор кылып коет да, өтө мындай насыщенный кылып жиберет. Ошон үчүн ушундай болот. Анан берден мен петляларды крайынан эле набор кылгам. Берден токуп атканда петлялардын баарын булавкага чечип алабыз. Анан биякта набор кылганда кошо бул жерди кошо токуп кетебиз. Берде эмеси тигилиши көрүнгөн жок да, набору көрүнгөн жок. Берде ушундай мондай набор. Эми мындай кийсе делечи, эмеси көрүнүшү жаман эмес. Мына көрүңүздөрбү? Бүт эми келишти да, эми келишет да, эми акырын ушундай шоу жок кылып токса болот. Мынакей эжекелер. Азыр мен дагы схемасын сиздерге тартып берем. Урматтуу айымдар, биринчи биз жакасын токуйбуз. Жаканын өзүнүн эмеси
окружности 60 сантиметр, эми өзүңүздөргө карайсыздар 55-60 сантиметр кыласыздар. Жаканы 5 сантиметр токуп, анан кийин уже мына погонуна келгенде, спущенный рукавына келгенде, берден ушу ростогун ушул жерден токуп кетесиздер. Ростогун токуйсуздар. Берде көрдүңүздөрбү, эме глубокий эмеси, проймасы глубокий болуп туруп. Берден дагы укороченный ряддарды кыласыздар, эжекелер. Анан кийин бул жакадан баштап бул жерге чейин 30 сантиметр, мына жери 30 сантиметр. Бул эмесине, жеңине чейин, мынакей берден бул жерге чейин 30 сантиметр. Бул жерден бул жерге чейин 30 сантиметр болот. Анан кийин бул жака келгенде, многу эме алдын, анан артын өзүнчө жеңин эметесиздер да, токуш керек да, проймасын, жеңин проймасын токуш үчүн алдын өзүнчө, артын өзүнчө кыласыздар. Ошондо бул жерге келгенде 30 сантиметр токуганда, мына жери болжолу 72 сантиметр болот. Мына жери берден берге чейин 72 сантиметр болот. Мен берге тартып койдум 72 сантиметр. Анан ылдый жакка өзүнчө алдын 15 сантиметр, берден берге чейин өзүнчө 15 сантиметр токуп кетесиздер. Арт жагында ошондой кыласыздар. Анан могу жерге проймага келгенде берден 20 көрдүңүздөрбү? Проймасына келгенде эки жагын тең эле сиздерге көргөзүп коеюн. 20 петля аласыздар. 20 петляны алгандан кийин, 20 петляны алып туруп, ошо проймасын кошкондон кийин эки жагын кошосуздар. Эки жагын кошуп, круговой кете бересиздер да, ошондо. Бул жакасынан бул жака чейин 60 узундугу меники, эми бул сиздер эми өтө узун деле кереги жок. Мен мынакей 60-61 сантиметр эмет кеттим. 60 сантиметр ылдый жагына 60 сантиметр алып кеттим, токуп. Болду, берде сүрөтү менен, наркы берки жагы менен ушундай бүт токуганы оңой эле, эжекелер. Анан бул жактан, мына жерден болсо жаппайсыздар. Жакан эме жеңин берден жаппайсыздар. Берде булавкага төнөбүчкө төнөп коесуздар. Бул өзүнчө туруп турат. Анан кийин бул жагына набор кыласыздар да, мындай набор кыласыздар. Набор петель по краю деп коет. Покромочный набор петель, покромочный дегенде ошол наборун эметкенде бул жакка мен эми берден аз эле сантиметр алдым. Анткени мен жибимдин жетишине карадым да, менчи бирок ушул 10 сантиметрге чейин, 12 сантиметрге чейин кылсаңыздар болот. Адан деле узун кылса болот, бирок бул модельге ушу кыскарагы жакшы да, жеңденчи кыскарагы жакшы. Урматтуу айымдар, бул мастер-класс аягына чыкты. Урматтуу айымдар, эмки мастер-класска чейин биз менен бирге болуңуздар. Биз менен бирге болуп, YouTube каналына катталып, подписка кылып, лайк басып коюңуздар.